Президент Садыр Жапаров бүгін 9 майда Москва шарында өткен жеңіш парадына қатысты. Улуу жеңіштің 79 жылдығына арналған парад салттуу түрде Кызыл Аянтта өтті. Башқа әскердік парадқа 9000-ден ашуын адам, 70 дана әскер техникасы жана авиация қатысты. Жөө колоннаның құрамына салттуу болгон түрлер бойынша бөлінген полктор, батальондор жана роталар кирди. Салтанаттуу іс-чарага Садыр Жапаровтан тышкары Казакстан, Өзбекстан, Түркменстан, Тажикстан, Беларусь өлкөлөрүнүн президенттери катышты. Ошондой эле Кубанын, Лаостун жана Гвинея-Бисаунун президенттери да конок катары чакырылган. Кызыл Аянттагы жеңиш парады аяктаган соң өлкө лидерлери Россиянын президенти Владимир Путин менен биргеликте Александр бакчасына барып, белгисиз жоопкердин эстелигине гүлчамбар коюшту. Эске салсак, президент Садыр Жапаров иш сапары менен Россияга 7 майда учуп кеткен. Буга чейин аталган иш сапардын алкагында өлкө башчы Москвада ЭАЭП-тин Маракелик саммитине жана улуу жеңиштин 79 жылдыгын белгилөө боюнча салтанаттуу иш-чараларга катышары белгиленген.